көйгөнү 10 күнгө линияда чектетти. Бүгүнү азыртан калды. Ош шаарында учурдагы кырдаалдан улам айрым коомдук унаалар маршруттук линиядан четтетилди. Текшерүү убагында эрежени сактабаган айдоочулар катуу эскертүү алып, беткап тагынбаган жүргүнчүлөр коомдук транспорттордон түшүрүлдү. Биргелешкен текшерүү иштеринде кичи автобустар жана автобустарга болгон талаптар катуу көзөмөлдөнүп жатат. Себеп дегенде эл экен, жүргүнчү экен, ал жак барат экен, бул жак барат экен деп бүт маскасы жок чыгып алды. Бул деген кичинекей маршрут. Ошондуктан өзүбүздү өзүбүз сакташ үчүн маскасы жок албасын, маскасы жок адамды чыгарбагыла деп талап коюптабыз. Эгер чыгара турган болсо, биз ошол айдоочунун жоопкерчилигин карайбыз. Бирок унаа ээлери жүргүнчүлөрдү чектелүү санда алганы менен транспорт агенттигине ар бир каттамы үчүн мурдагыдай эле 400 сомдон төлөп жаткандыктарын айтып нааразы болушууда. Себеби казынага төкчү акча чогулбай калгандыктан айдоочулар өз чөнтөктөрүнөн берип жатышкандыгын айтышууда. Бизге дагы кыйын болуп атат. Биз мына ээсине 400 сомдон алганбыз. Жетирейиз, обязательный кылышыбыз керек. Биз ооруп калабызбы, бузулуп калабызбы, баллонубуз жарылып калабы, биз милдеттүүбүз да буну аткарышка. Ошон үчүн биз бир күндө 2800 сом акча кыйын болуп атат азыр табышчы. Анан барабыз дагы 400 сом, 600 сом арыз болуп атабыз эми азыр. Ону биздин айлыктан кармап калат да, баары бир өкмөт алам деген алат. Бизге бериши кыйын. Ош шаарындагы Разаков көчөсүндө жайгашкан Корзинка супермаркети калктын саламаттыгына көңүл кош мамиле кылып, карантин учурундагы эрежелерди сактаган эмес. Мындан сырткары пандемияга байланыштуу текшерүү учурунда аталган жайдан бир топ мөөнөтө өтүп кеткен товарлар табылды. Эми бул жер 15 күнгө жабылат. Рейд учурунда Корзинка соода түйүнү 15 күнгө жабылды. Соода түйүнүндөгү түзүлгөн шарттын жоктугу, дезинфекция иштеринин жүргүзүлбөгөндүгү тейлөөчүлөрдүн бетхапсыз иштеп жатканы себеп болгон. Текшерүү учурунда мөөнөтү өтүп кеткен же мөөнөтү көрсөтүлбөгөн азык-түлүктөр чыкты. Буга байланыштуу мыйзамдын негизинде акт түзүлүп, дүкөндүн иши токтотулду. Эч нерсе талапка жооп бербейт экен. Мынакей мынаны коюп коюшкан экен. Мынаны антисептик деп койгон экен. Бул антисептик эмес эле обычный эле сууну коюп коюптур да. Анан суудан күмөндөп анан кийин кирсек эч кандай дезинфекция да болбоптур. Анан мына жерде азыр комиссия түзүп, комиссия менен караган кезде көп бул жерде тамак аштарын сроктор өтүп кетиптир. Просроченный да, мындай айтканда. Бир жума мурун рейдде дагы талапка жооп бербегенден 3000 сомго штраф салынган. Акт түзүлгөн да. Мына экинчи жолу текшерип атабыз, дагы эле ошондой. Ошон үчүн бул биз талап кылабыз ушу жабылышынчы. 15 күнгө жабылат. Эгерде ошодон кийин да ушундай боло бере турган болсо, дагы жогору жактарга билгизип, мындай мыйзам чегинде чечкенге аракет кылабыз. Бул жерде каралбай калгандар бар экен, карап коюшат да алар да. Ал эми ушул товарларды эмне кылсак? Возврат кылабыз. Жүргүзүлүп жаткан текшерүүнүн жыйынтыгында 15 ашуун ашканалар жабылды. Бардыгы болуп 2000 ашык объект текшерилип чыкты. Бүгүнкү күндө 1232 ишкердик объектилерге санитардык көрсөтмөлөр берилген. 306 адамга жалпы суммасы 640 000 сом айыппул салынып, 5 материал прокуратурага өткөн. Мэрим Алмазбек кызы Мирзат Нууманов, 7-канал, Ош.